Урматтуу мусулман бир тууган, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, сүйөбүзбү пайгамбарды? Бир салават айталы да, саллаллаху алейхи вассалам. Пайгамбар саллаллаху бир күн мечитке кирсе, Абу Умама деген сахаба отурупту. Сахабанын аты ким? Абу Умама радиаллаху таала анху отурган экен. Намаз убакыты эмес, намаз убакыты эмес. Пайгамбар мечитке кирсе, Абу Умама мечитте отурупту. «Эй, эмне отурасың?» — деди. Биздер мечитте отурсак, машалла, такыба дейт. Пайгамбар айтты: «Эмне, намаз эмес кезде мечитте эмне отурасың?» — деди. Ал айтты: «Я Расулалла, хумумун, кайгы, ва дуюн, капа, кайгыларым бар, капам бар, карыз бар. Ушу карыздан канча кутулам, кантем экен деп кайгы капа менен отурам», — деди. Эми кудайдан сурап келиптир деми, проблемаларын айтып атат да. Бизде азыр сураса, түйшүктөн сүйлөйт да, берген Алланын ниматын айтпайбыз да, кемчиликтерди айта берет да. Пайгамбар: «Ала уаллимука каламан иза култа азхаба Аллаху таала анка хаммака ва када анка», — дейт. «Сага бир дуаны үйрөтөйүн, Аллах Таала сенин кайгыңды жоюп, карыздан кутулууга жардам берсин. Дуаны үйрөнгүңөр келеби? Мен сага бир дуа үйрөтөм», — деди. «Сенин кайгыңды жоюп, карыздан кутулууга жардам берет. Бирок бул дуаны айтып эле коюп, амал кылсаң. Биринчиси: кул иза асбахта ва иза амсайта, эртең менен турганыңда жана кеч жатарыңда шуну айт», — деди. Шу дуа. Биз отуруп алсак: «Эй, кудайым, бизди өнүккөн мамлекеттерге кошкун», — дей эле беребиз. А кантип кошот, сен аракет кылбасаң? Эми караң, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам үйрөттү: «Кул, айткын эртең менен жана кечинде: Аллахумма, эй Аллахым, инни ауду бика минал хамми, кудайым, мени гамдан сакта, вал хазани, кайгыдан сакта, капачылыктан, ва аузу бика, сенден жардам сураймын, мени сактооңду, минал аджзи, ажыздыктан, колумдан келбейт дегендиктен. Эй, иштебейсиңби, эгин экпейсиңби? Билбейт экенмин. Картошка экпейсиңби? Билбейм. А сен эмнени билесиң анан? Эй, бир дыйканчылыкты билбейсиңби? Ушу помидорду отургуза албайсыңбы? Минал аджзи вал касали, жана мени касалдыктан сакта» деген. Биздин түштүктүктөр касал деп кимди айтат? «Паланчы касал болуп калыптыр», — дейт, оору. Бирок касал деген сөз араб тилинде жалкоо деген сөз. Не экен? Кудайым, мени жалкоолуктан сакта, ажыз, колумдан келбейт дегенден. Колумдан келет деп аракет кыл. Ажыздыктан сактагын, жалкоолуктан сактагын. Ва аузу бика минал жубни, мени коркоктуктан сактагын, вал бухли, бакылдыктан, сараңдыктан сактагын, ва аузу бика минал галабати дейни, карызга батып калуудан сактагын, ва кахри рижал, адамдарга кор болуудан сактагын. Өзүңө, өзүмө окшогон бендеге зар болуудан сакта, бендеге муктаж кылба дейбиз го. Ушу пайгамбардын дубасы не экен? Эми «Кудайым, мени касал, жалкоолуктан сакта» деп кол отура бересиң. Анан «жалкоолуктан сакта» дегенден кийин туруп аракет кыл, жалкоо болбо. «Ажыздыктан сакта» деп, ажыз деген колумдан келбейт болбойт. А ажыз болбогун, сен жаса, аракет кыл.